Андан кийин өзүңүздүн баяндамаңызда Эти Бакыр боюнча да айтып кеттиңиз да, Терексай боюнчачы. Ал жерде мен деле ошол барып көрдүм, ошол эле түрк инвесторлор менен да сүйлөштүм. Көп экен ал жерде. Биздин элдин түшүнүгү да башка болуп атат. Мисалы ошол жерден эмне дейсиз? Ошол Эти Бакырдын жери 1600 гектар жер да, лицензионный площадь. Ошонун 170 гектары бул жанагы поселок городского типа. Сиздер лицензияны туура эмес берип койгонсуздар. 1600 гектарды полностью эли журту ошол жерде жашаган тургундар менен социалдык жана башка объектилерди коштуруп берип койгонсуздар. Ушудан келип чыгып атат. Буга эмне дейсиз? Эти Бакырдын по территории сейчас там решается проблема вот отселения. Они в прошлый раз, когда мы встречались, там осталось всего несколько семей, которые никак не соглашаются вот на ту, либо им предлагают, они говорят, дайте нам деньги, мы сами там купим дома, строим. Но эта проблема уже почти решена, там несколько домов всего осталось, которые переселить. Там действительно, это же вот такое узкое вот это урочище, да, и для разработки действительно вот жери жетпейт, и более того, даже для хвостохранилища же им не хватало земли, мы рядом от другой компании, вот они договорились, согласились, отрезали участок. Но там вот это ущелье, горная такая местность, действительно, чтобы развить вот эту... Раз уж взялись, раз уж, как говорится, с ними подписали Кыргыз-Алтын соглашение, что будут все-таки разрабатывать это месторождение, теперь-то уже назад ходу нет, и поэтому все эти вопросы решаются по ходу. Эти Батыр постоянно с нами на связи. Многие вопросы, которые они уже вот перед ними встали, это вот и даем рабочей силы, там они просили квоту ему увеличить. И вот эти вот вопросы отселения, и вот эта дополнительная площадь для хвостохранилища, все вопросы практически решены, потому что они вложили действительно немалые средства, и им тоже сейчас останавливаться, в убыток идти, это тоже нехорошо. Поэтому они намерены работать. Кроме того, они намерены, вот построили, значит, фабрику, она у них на 2 месторождения участка работает, а 3 вот это перевальная, там состав другой. И они сейчас уже занимаются подбором технологии, возможно, будет дополнительная фабрика или что-то, там возникла еще технологическая проблема. Вот то, что я говорила, когда вот фазовый химический состав, он должен быть четко указан, они сейчас нам претензии предъявляют, почему вы перед началом, да, в своем техзадании вот эти вещи не указали. Вот то же самое, значит, по содержанию золота, по составу, да, то, что это... И поэтому нам приходится эти вопросы решать. Динара Расимовна, вопрос-то в другом было. Вы, наверное, до конца не поняли. Вы вот, когда выдавали лицензию, имеется в виду ваше министерство, да, выдали им, этим туркам, например, инвесторам никаких вопросов нету. Здесь инвесторы в действительности огромную работу проделали там. И вина-то не инвесторов, на нашей стороне получается. Вы неправильно выдали лицензию на общую площадь, там лицензионная площадь 1600 гектаров вы выдали. Из них, наверное, 10% это населенный пункт. Вместе с населенным пунктом передали, получается. Как вы могли назначение этих земель и так далее поменять? Ни одно постановление правительства о трансформации, либо переходе из одной категории в другую категорию земель не было там. Вы населенным пунктом полностью лицензионной площадь передали, и турки начали полностью строиться по полной программе. И потом возникл вот этот вопрос переселения и так далее и тому подобное. Я прекрасно знаю, что там 62 семьи, из них там 34 семьям выплатили компенсации и так далее. А речь идет о других инфраструктурных проектах, дом культуры, дом быта, социальные проекты там, социальные объекты. Кто будет их строить? Школа и так далее. Там школа, вы сами, вот все депутаты были свидетелем, когда полностью разрушилась из-за подрывных, взрывных работ, проводимых это месторождение. Кто будет строить? Опять государство, что ли? Вот в чем вопрос. Здесь кто-либо ответственность понесет, те, которые лицензии выдавали? Как могли вот выдать вот вместе с населением, населенным пунктом выдать лицензионную площадь? Да, сейчас понимаем, обратного пути нету и так далее, и так далее. Но там экология, вот вы днем и ночью, там уже пыль стоит, невозможно жить. Все-таки эти наши граждане, об этом речь идет. И следующий вопрос, да?
И вам известно, вот в Алабкинском районе есть компания Full Gold Mining, месторождение Иштамберди. Там 4 лицензии у них, один закрытый, 3 открытым путем добывают. Я вот тоже самое там был, столько уже из-за несоблюдения техники мер безопасности, столько людей умерли, да? И уже на грани катастрофы там находится. Экологические, технические требования не выполняются. Они используют в своем производстве аналог, как вот Кумтор использует вот это наше сианита, китайского варианта. Кто экологическое заключение давал на использование сианита? Предприятия Алабукинской области проверены в рамках работы межведомственной комиссии. И еще у нас намечена эта плановая проверка в 4 квартале. Вот эти все вопросы, кто выдавал, зачем выдавал, мы вот в ходе проверки все это изучим. В этой связи, вот я полностью посмотрел, у них вот, например, да, с 2009 года не выплачены лесопотери. Кроме этого, сельхозпотери не выплачены около 200 миллионов. 2009 года они не выполняют свои обязательства перед государством, во-первых. Во-вторых, я там побыл, посмотрел, как хранятся у них вот эта соляная кислота, серная кислота. Это согласно законодательству Кыргызской республики и так далее. МАГАТЭ, они относятся к прекурсорам. Там огромное количество недостач соляной кислоты, вы понимаете, да? 1 килограмм соляной кислоты – это на контроле, это уголовно наказуемое деяние. Куда уходит эта соляная кислота, перекурсор, и серная кислота, непонятно. Огромными партиями покупают, и в последующем якобы они на переработке используют, это не ясно. Кто утверждал их вот этот процесс, вы тоже посмотрите, пожалуйста. И дайте нам информацию по соляной, по серной кислоте, что Full Gold Mining Company сколько тонн получила, сколько тонн технологическим процессом использовала, и необходимо ли было использовать соляную, серную кислоту и этот химикат, аналог, который используется на Кумтуре. И в последующем, вот, хвостохранилище тоже, посмотрите, в неправильном месте установлено. И полностью все отвалы туда идут. Кроме этого, сколько смертей, сколько этих технологических, этих было, да, охрана труда не соблюдается, права граждан наших не соблюдается. Они вот по найму берут, по 7-8 месяцев наши граждане там работают. В последующем конце года они всех увольняют. И обратно каждый год вот так. 1000 человек они увольняют, по 1000 человек обратно с весной вот начинает набирать. Кто будет защищать интересы наших граждан? Кроме этого, антисанитария там полнейшая. Столовая отсутствует. Контейнера поставили. В будках вот наши граждане живут, рабочие там. Я им сказал, говорю, была вот комиссия и так далее, работала, министерство ваше приезжало, и заключения какие-то вы выносили. Они обязательства взяли, что будет строить столовые и так далее, инфраструктуру, чтобы организовать охрану труда. Но этого они не сделали до сих пор. Они говорят, ссылку делают, что вы экологические заключения на строительство объектов не даете. Так ли это? Вы же говорили. На проекты работ проводится экспертиза в части охраны недр, в части пробезопасности и экологической экспертизы в обязательном порядке. Дина Расиевна, просьба от вас, вот полную комплексную проверку сделайте, пожалуйста. Это чем раньше, тем лучше. Есть у нас информация, что они вот свернут вот где-то к концу ноября, вот свернут свои и обратно уволят, и обратно ничего не сделать. До весны будет вот такая катавасия, да? Извините за выражение. Кроме того, еще один вопрос, Дина Расиевна. Те, которые перерабатывают, да, занимаются добычей золота, они задают вопрос.
Почему вот из-за отсутствия золота в Кыргызстане, что ли, или как, вот мы, говорит, не понимаем. Мы на переработку концентратов руды отправляли, говорит, за пределы Кыргызской республики. Это то же самое. Казахмыс, Чуйская область, Алтынкен, Иштанберди и другие месторождения свои руды не могут вывести и переработать за пределами Кыргызской республики. В связи с тем, что, как вы сказали, технологический процесс не позволяет им, оказывается, переработать. То же самое аммиачные месторождения, у кого-то серное месторождение, у кого-то медное месторождение, да, получается. У нас таких заводов, извлекательных фабрик на территории Кыргызстана, оказывается, нет. И сейчас вот на сегодняшний день уже месяц с лишним вы, оказывается, запретили им вывозить за предел. В чем это связано? И у нас что, дополнительно заводы, фабрики построены или нет по переработке их? По данной проблеме вы знаете, наверное, что было принято постановление Кабинета министров о центральной лаборатории. Отвечать, да? Да. Я перебила, да? Да, слушаю. Вы знаете, что вышло постановление Кабинета министров о том, что, значит, вот как раз вот вывоз концентрата, была проблема в том, что, значит, занижали содержание, да, драгметаллов, полезных ископаемых в этом, в концентрате. Поэтому было принято решение о восстановлении вот инспекционного контроля. Инспекционной компанией назначена центральная лаборатория вот, Департамента геологии и недропользования. На прошлой неделе комитет ТЭК Джор Кеңеша проводил выездное заседание, вот, посмотрел, в каком состоянии эта лаборатория. И, в принципе, сейчас вот идет отработка вот этих процессов. И это вывоз концентрата будет обратным ввозом, как знаете. Но сейчас вот стоит вопрос организовать инспекционный контроль надлежащим образом, для того, чтобы вот это воровство не было. Спасибо. Кейинки суроуда МЧСке. Азамат Муратович. Сиздер могу жерде баяндамаңызда токтолуп кеттиңиздер, канча жана хвостохранилище, атвалдар боюнча, башкасын боюнча, анан кийин сиздин сөзүңүз боюнча бул элге, коомчулукка бизге түшүндүрүп берсеңиз, бул акча орустардыкы эмес, Росатомдуку эмес, туурабы? Бул МАГАТЭнин бергиси, Международное агентство атомной энергетики, ошолордун инициативасы боюнча бөлүнгөн акча. Общая сумма Кыргызстанга по всем этим хвостохранилищам и другим объектам сколько предусмотрено? Алишер Ташбаевич, бу жерден Росатомдыкы бул Эсенгин алкагында. Мунун деген чогулуп топтолгон акча, ошонун 75% Россия берет, 15%ын Казакстан, 5%дан Тажикстан менен Кыргызстан. Бүгүнкү күндө Тажикстан менен Казакстан төлөбөй келатат. Биздин берген акчабыз жалпы жону менен 155 миллион, бирок алар бүгүнкү күндө Росатом 105 миллион налог түрүндө уже Кыргызстанга төлөп коюшту да. Бул болсо баягы МАГАТЭге тиешеси жок. Росатом менен Эсенгин алкагында мурун өлкө башчыларынын макулдашуу негизинде бүгүнкү күндө иш жүргүзүлүп келип атат да. Ал эми ЭБРдин алкагында болсо, бул болсо донорлордуку. Бул мамлекеттердин баары тегин топтоп бүгүнкү күндө ошол счет экологическая реабилитация дегенге 44 миллион евро акча каражаты топтолгон. Бул дагы Кыргызстандын инициативасы менен жанакында болгон мастер план кылынып, ошонун негизинде бул счет түзүлүп, биринчисинде болсо президент Атамбаев кезинде барган, андан кийин Жээнбеков барып, ошондо бул счет резолюция ООН кабыл алып, ошонун негизинде счет түзүлгөн да. Бул эки башка, бирөөсүндө болсо ошо донорлордун гана акчасы. Бүгүнкү күндө шикафтар менен майлы сууга, шикафтар менен Минкушка 5 миллион 700 миң евро акча каражаты каралып, бүгүнкү күндө февраль айында эки объект бүткөрүлдү. Кийинки объект болсо майлы сууга 22 миллион акча каражаты бүгүнкү күндө керектелет. Азыркы күндө ошо донор ассамблеясы өзүнүн чечимин кабыл алды. Акча пока бүгүнкү күндө келип түшө элек. Келип түшкөндөн кийин майлы сууда ошо жанакы рекультивация иштери башталат. МАГАТЭники болсо, бул болсо мындай кичине эле 300 миң, 400 миң евродагы эле жанакында болгон проектный акчалар. Булар болсо жанакында болгон охрана окружающего воздействия дегени, жанагы технико-экономическое обоснование. Ошолорун гана жасаганга эле баягы технический помощь катары МАГАТЭден берилет да.
Бул жерденчи эми мисалы бул тендердин баардыгын өткөзө турган болсо Росатом өткөзүп атат да өзүндө, туурабы? Росатом өзүнүн акчасына бүгүнкү күндөгү баягы генеральный заказчик болуп Росатом өткөзүлөт. Росатомдун өзүнүн астындагы Росрау деген компаниясы баягы подрядчик болуп, генподрядчик болуп эсептелинген. И генподрядчик өзү биздин жеке жергиликтүү ишканалар менен иш алып барышат да. Бу жерде өзгөчө кылдалар министрлиги национальный координатор, бул болсо биз жана техникалык документациялардын ошолордун толугу менен аткарылышы, норма менен жүргүзүлүшүн биз көзөмөлдөйбүз да. Берки ЭБРРдикин болсо, ЭБРР өздөрү Лондондон баягы бияктан болсо ГУП документтерин даярдап берет да, Лондондон баягы тендерди Лондондон присваивать этет да, ошол жактан. Аманкан Батырбекович, уктуңузда. Ошого менен биз мисалы азыр экология деп атабыз, башка деп атабыз. Бул жерде мисалы болуп атат. Баягы эле игра в одни ворота деп коет го. Ошондой эле болуп атат да. Мисалы Росатом өзү өткөзөт, тендерди өзү өткөзөт. Кыргызстанда бир дагы компания жок. Буну рекультивация жанагындай кылганчы, перезахоронение андай кылган. Болгону Орто Азия боюнча бир эле Казакстанда компания бар экен. Ошолор эле кылат. Калганы бүт бардыгы биздики жанагы чернорабочий, субконтракт деп коет. Субконтракт менен отурат, барат, экскаватор жанагысын алып барат, ошо менен эле перезахоронение кылат. Фактически жумуштун бардыгын биздикилер жасайт. Орус компаниялар же чет жактан келген компаниялар бүт бардыгы акчанын бардыгы ошолор да калат. Эч кандай могу Кыргызстанга будан жанагысы жок. Кылган жана перезахоронение, андай мындай деп атпайбыз, рекультивация дегени. Өзүңүз өткөндө бардык биз көлгө. Мына биосфера секүлдүкүн чакырдык эле, келдиби, келбеди? Биосфераныкын чакырганбыз, баягыда Көлгө барганда, Кажы Сай боюнча айтканбыз, мына 4 жанагы хвостохранилище Минкуштан баштап Кажы Сайга чейин жанагы алып чыккан. Радиационный фон кеткен жок. Мына ошол жерден коомчулукка баарын айтты. Радиационный фон турат, альфа, бета, жанагы излучениянын бардыгы турат деп атат. Ушунун кереги бар беле анда. Ушунча акча каражат котортуруп, жок кылып, элди алдап эле бир жерден экинчи жерге апарып көмүп коюп. Жок. Булардан сурап атабыз да. Уруксат мен жооп коеюн. Алишер Тажбаев. Өзү берип атат да. Биз кредит алган жокпуз, грант алган. Ошону айтып түшүндүрсөңүз элге. Бу жерден туура эмес түшүнүп атат. Алишер Тажбаевич, бу жерде Балбазар Кылкыш айткандай эле биякта акча толугу менен орустардыкы. Биздики жалпы жолу менен 154 миллион акча каражаты Кыргызстандан жана 5% төлөнөт. Бирок Мен түшүндүрүп берейинчи, токтоңуз. Мен губернатор болуп турган ошол Кажы Сай боюнча сизге түшүндүрүп берейинчи кыскача. Жок. Az geçiriz. Балбазарлык. Сиз менен биз билебиз, эми коомчулук азыр булар жок. Коомчулукка кичине туура эмес маалымат берип атасыз да, кечирип коюңуз. Жок, мен берген эмесмин. Бул Жок, сиз айтып атпайсызбы азыр мынтипчи? Силер акча жок, орустар жасап өзү алып келип, кыргыздар чорно рабочий болуп кетип калып атат деп атасыз. Бул туура эмес. Кажы Сайды Советтер Союзунан калган бизге мурас. Алып кеткендиги үчүн булар айтып атат, биз силерден туура эмес иш кылып коюп туруп, биз силерге жооп берели деп атат хвостохранилище. Ошон үчүн арустар 80% акчаны өз чөнтөгүнөн берип атат. Хвостохранилищени жаба турган бизде специалисттер жок, Алишер Ташбаевич. Ал аябай опасный нерсе. Аны только Росатом сыяктуу дүйнөлүк өтө чоң немеси бар гана организация жаба алат. Сиз айткандай көрдүңүзбү? Биз Средний Азияда бир эле жерде Казакстанда бар. 80% акчаны орустар берип атат. Казакстан кичине кошуп атат, Тажикстан менен Кыргызстан өзүнүн кичине акчасын кошуп атат. Силер ушундай маалымат берсеңер, ошон үчүн алар келип жаап, анан чыгып кетип атат. Башка эч ким кыла албайт муну. МАГАТЭ да кыла албашы мүмкүн өзүнүн акча. Эми орус акчасын берип аткандан орус өзүнүн бизден субподрядчиктер менен жаап атат да ишти. Ошону түшүндүрбөйсүзбү? Урсаты, мен ушул жерин түшүндүрүп коеюн. Алишер Тажбаевич, биякта Кыргызстандын ичинде Кыргызстандын подрядный организация иштейт. Эрнстрой деген компания бүгүнкү күндө Минкуштун жана рекультивационный иштерин алып барат. Росатом бүгүнкү күндө алардыкы деген жөн технический документацияларын түзүү, ошолорду контролдоонун негизинде калган. Анан жана генподрядчиги Росрау, ал болсо өзүнүн субподрядчиги кылып, именно биз айттык, ошо Кыргызстандын ишканасы иштеш керек. И Кыргызстандын ишканасы өзүнчө налог төгүп атат, а берки Росрау болсо өзүнчө 105 миллион бүгүнкү күндө Кыргызстандын акчасын уже төгүп койду, да? Жок. Рахмат. Мына эми жанагы келдик да.
Азамат Муратович, сиз айттыңыз, биздин Кыргызстанда компания жана башка компаниялар иштеди деди. Балбак Зарылыкович айтты, бул особо опасный груз деди. Ошол жерге мен азыр сиздерден сурайм, канча техника кирген, канча технические средства кирди, ошол технические средствалар, ошо кран, экскаватор жана башка жанагы алынган жабдыктар, ошолор кайсыл жерде силердин кайсы актыңар менен уничтожение болуп, кайсыл жерде хвостохранилище көмүлдү? Техникаңар. Биз Илдар Ташбаевич, бизге сизге ушул боюнча толук маалымат сизге береличи. Сиздин маалыматыңыз жок экен, ошондуктан бул качан башталган, кайсы убакта, бүгүнкү күндө канча техника кирген сизде болуп, рекультивация кандай жүргөн, ошон бүгүнкү күндө ошо дамбанын үстүндө канча жанакы дозасы канча экенин ошону толук маалымат берели, андан эгерде сурооңуз болсо ошондо кийин дагы биз жооп берели. Ошол техниканын бардыгын списогун бергиле. Анткени ал техниканын бардыгы ал жерде иштегенден кийин утилизация болуш керек эле. Полностью заводской номери менен жана кайсы фирмадан каерден келген, канча техника иштеген, ошолордун номери менен бергиле, анан көрүп чыгабыз. Толук маалымат берип койсоңор. Маалымат беребиз. Рахмат, Аман Куматырбекович.